Кыргызстандын сырткы саясаты кандай деңгээлде? Бул абдан чоң суроо да. Бизде тажрыйба жетет деп ойлойсуз да? Чындыкты бетке айтсам туура кабыл алат да. Эгерде ошол айткан сөзүң улуттун кызыкчылыгын көздөп аткан сөз болсо. Түрк тилдүү мамлекеттердин ортосундагы мамилелердин күчөөсү мындай кандайдыр бир жаңы барактар, жаңы бир деңгээлге чыгып атат деген ойлорду айтып атат да. Ушул ойго кошуласызбы? Бардык протоколду мындай коюп, өзү барып тосуп алыш бул чоң белги да. Суу баскынына гуманитардык жардам жөнөтүп. Бул чоң кадам да. Онда Эмне үчүн биз тил менен, тил табышы менен жашай албай атабыз? ким күчтүү болсо, ким бай болсо, ошол мен кыйыммын деген өзүнүн амбициясы. Күчкө салып жиберип атпайбы? Ооба. Жок, башында эле ошондой болчу. Азыр дагы ошол. Дипломатия мындай. Бирок башка болчу да. Технология башка болчу. Саламатсыздарбы, урматтуу Кабар улуттук маалыматтык агенттигинин көрөрмандары жана окурмандары. Эл аралык мамилелер дүйнөлүк саясий картасына өзгөртүү киргизе аларын баарыбыз билебиз. Ошол себептүү дагы Кыргызстан өзүнүн жүргүзүп жаткан тышкы саясаты менен дүйнөлүк коопсуздукту жана туруктуулукту сактоого салым кошо алабы деги эле Кыргызстандын дүйнөлүк аренада орду кандай бүгүнкү күндө ушул темалар боюнча маек кылуу үчүн Кыргызстандын атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси, баштагы Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин министри, саясий илимдеринин доктору, педагог десек да болот, Алибек Жекшенкулов мырзаны студияга чакырганбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат. Сөзүмдү дароо эле мындай тоготер жерден баштасам деп атам да. Сиз убагында президенттик администрациянын орун басары болуп иштегенсиз, тышкы иштер министрлигинин министри болуп иштегенсиз, посол да болуп жүрдүңүз, элчи болуп. Негизи тышкы саясат кандай, кайсыл өлкө болбосун, тышкы саясат бул ошол өлкөнүн элинин кызыкчылыгы, мындайча айтканда өлкөнүн кызыкчылыгы аркылуу түзүлөт деп айтылат да, жүргүзүлөт деп. Сиздин пикириңизди билейин деп атам да. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын сырткы саясаты кандай деңгээлде жүрүп жатат? Эми бул абдан чоң суроо да. Чоң суроого жооп бериштин ушул 32 жылда кандай саясат болгонун кыскача айтып берейин да. Биринчи ушу 10 жылдыкта, 32 жылдын ичинен биз өзүбүз менен өзүбүз алек болуп, бизге эч ким жардам бербей, эптеп тырмышып, өзүбүздүн дүйнөдөгү орун алганга аракет кылдык да. Мен ошо эгемендүүлүктү алганда парламентте ошо эл аралык комитеттин төрагасы болчумун, легендарный парламентте. Желектен баштап декларация о суверенитети бардык бүгүнкү күндө герб, гимн балганы катышканбыз да. Ошондо Кыргыз 350 депутат болчу. Мен айтаар элем абдан билимдүү, абдан тажрыйбалуу кыргыз элинин патриот адамдар болчу да. Кыргыз үчүн күйгөн адамдар болчу. Ошол себептен мен айтаар элем башынан баштап эле тышкы саясатыбыз сиз айткандай улуттун кызыкчылыгына багытталган деп айтсак болот да. Албетте кыйынчылыктар болгон, түшүнбөстүктөр болгон. Анан тышкы саясатта кээ бир башка мамлекеттер бизди алдап, өз кызыкчылыгына тартып, бир кандай бир нерселер болгон, бирок андай деле чоң катачылык кеткен жок да. Ошо биринчи 10 жылдыкта эң негизги катачылык
эсиңиздеби ошол кездеги тышкы иштер министринин жетекчилери Иерусалимде элчилик ачабыз деп бүт мусулман дүйнөсү ал жөнүндө аябай капа болгондо Израилде Тель-Авивде ачат обычно, эмени тиги Иерусалимде ачпайт да, араб дүйнөсүнө катуу тийген бул маселесичи, деги эле мусулман дүйнөсүнө. Талаш жер да. Ошол чоң катачылык келген. Ата калган боюнча биз тышкы иштер министри да башында баягы совет ордунда 5-6 киши эле болчу. Анын негизинен эле конок тосмой протокол деп коюп, баягы саясатты жүргүзүү, аналитика, изилдөө, бир кандай бир багыт дүйнө жүзүндөгү маалымат мындай нерселер жок болчу. Ошол себептен биз барып калгандан кийин замминистр, анан биринчи зам болдум, 7 жылга жакын иштедим. Ошол кезде чоң мындай кызыктар болгон башындачы. Бирок мен кийин түшүндүм, ал батыш мамлекеттер, чыгыш мамлекеттер баары бизди тааныды, башында колдоду. Ачык эле айтып коюш керек, бул жерде батыш мамлекеттер, Туркия, Япония, Кытай мамлекети, Россия дагы өзүнүн ал кезде өзүнүн алдына жараша колдоду. Эгемендүүлүктү биз бутубузга туруп алдык да. Кадр маселеси дагы аябай тартыш болчу. Кийин анан башталып баягы дүйнө жүзүндөгү процесстерге активдүү катышып, ошол эле ООН, ОБСЕ, башка эл аралык уюмдарга катышып жүрдүк да. Азыр болсо мындай да бир кыскача айтайын, 30 жылдан ашык биз дүйнөгө кызыктар болчубуз да. Азыр болсо эл аралык коомчулук, эл аралык абал аябай курчуп, карама-каршылык күчөп, ири державанын ичине тирешүү күчөп, ар бир региондор өзүнө тартып, өз жака баягы өз тарапка өткөзөйүн деген шартта алар бизге кызыктар болуп калды. Ооба, Борбордук Азия, жалаң Кыргызстан эмес, Борбордук Азия. Анткени Брzezinski'ден баш болуп, убагында великий шахматный доскада жазган, ким Борбордук Азияны тейлесе, таасир күчтүү болсо, ошол дүйнө жүзүнө таасирлүү мамлекет болот деп айтканда. Анткени жанагы жибек жолу, анан жеги батыш менен чыгыш, ушу Борбордук Азия менен байланыш. Эгер тарыхты илгерки атам замандан бери тарыхты карасаңар, ушу Чыңгыз хан болобу, тиги Кытайдын өнүгүшү болобу, Европанын өнүгүшү болобу, иши бардык нерселер ушу Борбордук Азия аркылуу, жибек жолу аркылуу өткөн да. Ошонун негизинен бүгүнкү күндө баары келип атат. Мына акыркы эле жумада билесиңер, Америкадан келди, Англия, Великобританиядан келди, Франциядан келди, өз жакка тартабыз депчи. Россиядан дагы депутаттар келди. Кытайдын бизнесмендери келип атат. Мен ойлойм, мындай абалда биз абдан кылдат, терең караш керек. Ар бир делегация, ар бир процессти изилдеп, катта кетирбеш керек да. Улуттук кызыкчылыкты эң негизги, жок, эң биринчи роль коюш керек да. Мисалы, улуттук кызыкчылыгын бир эле маселе. Эми бул улуттук кызыкчылык деген термин Англияда чыккан. Ал тиги Черчилльдин айткан сөздөрү, есть только вечные интересы Англии деп, эсиңердеби? Ничего другого депчи. Ошон үчүн улуттун кызыкчылыгы деп, баягы ошол жактан политологдор негизинен, политология ошол жактан башталган да, Англияданчы. Баягы Great Britain болуп турган, бүт Великобритания болуп турганда, чоң дүйнө жүзүнө таасирлеп, ошондо кандай бир таасирин күчөтүшүн өзүнчө илим катарында ойлоп чыгышкан да. Азыр болсо, мен ойлойм, бүгүнкү күндө абал туруктуу, биздин тышкы саясатыбызда, мына тышкы иштер министрликте иштеп аткан министрден баштап, замдары, директор департаменттер уже кыргызча айтканда торолуп, мындай бутуна туруп, тажрыйбалуу болуп, көп нерсени дүйнөдөгү процесстерди мындай изилдеп, анализдеп, ошого бир кандай бир божомолдорду, ошо кандай маселелерди жетекчиликке берип, ошол кандай жолдору бар чечкени, аргументтерин тактап, мен оюмча мындай түз жолдо баратабыз да бүгүнкү күндө. Бир нерсени айтып коеюн, бул жерде тышкы саясат
туура айтасыз. Тышкы саясат менен ички саясат взаимозависимый, бири-бирине таандык да. Тышкы саясат кандай болсо, ички саясат болот. Мына эсиңердеби? Американский базанычы тиги Манастагы. Ошол Бакиев президент убагында 360 миллион Россиядан алып, анан алдап аяктычы. Аягында центр кылабыз деп базаны атын эле өзгөртүп, база калган да. Анан Россия сыртын салып койду эле. Бул жерде ал кезде оппозиция дагы күчтүү болчу. Жыйынтыгы бийлик алмашты. Бийлик алмашкан сайын, мына 3-4 жолу алмашкан сайын бүт дүйнө жүзү Кыргызстанды мындай өтө мындай кунт коюп карап турат да, чын айтканда. Ошол себептен бизде стабилдүүлүк болсо, инвестиция дагы болот, көп жардам келет, ишилип карым-катнаштар көбөйөт. Ооба, ошол бир нерседе. Анан азыр болсо мен баягы ички саясатты айттым да, эми тышкы саясат. Азыр болсо мына ойлоп көрсөңөр, акыркы эле 23-жылы Кытай менен товар оборот 5 миллиард 100 миллионунан ашыптыр. Россия 2 миллиард 300 миллион доллар. Баягы Россия менен Кытайдын ортосу карым-катнашы күчөдү да. Бурун Россия дагы ачык айтканда бүгүн тиги чыгышка аябай бурулду, туурабы? Ушундай эмелерди биздин мамлекет туура пайдалана болуш керек да. И биздин жарандар. Негизинен шарттар түзүлүп атат деп айтам. До конца түзүлүп, ушуну түзүлүп. Ошол бул бир жагы. Экинчи жагынан мына тиги НАТО мамлекеттеринин 3 мамлекеттин өкүлү келип кетти, туурабы? Госдептин өкүлү, тышкы иштер министри Великобританиянын, Франциянын бир эле жумада департаменти, анан жанагы тиги C5+1 деген формулалар, ооба, ушундай көп нерселер болуп атат да. Ушул нерседе аябай мындай баарын изилдеп, баарын байкап, катачылык кетирбеш керек да. Мындай да, эгерде ката кетсе, биз ошо Россия менен Кытайга мамиле бузуп албайлык да. Анткени алар негизги ошо санкцияны эң биринчи, эң көп 5000ден ашык санкция киргизди Россияга, Кытайга дагы басымдуулук кылып атат. Кечээ мен таң калдым, Блинкен Кытайга барып, бир четинен бири-бирине эметпей конкуренция болуш керек, анан өзү болуш керек деп коюп, ошол эле кезде технологияны басып атат да, Кытайда өсүп аткан. Бул кош стандартдуулук да. Ушундай нерселерди биз мындай аябай кылдаттык менен. Бирок сиздин оюңузча, жана сөзүңүздүн башында айтпадыңызбы? Биз 30 жыл дээрлик ошол мамлекетти куруу менен алек болдук да. Ошол эле революциялар деле парламенттик, президенттик, парламенттик деп алектенип атып, сырткы саясатыбыз, тышкы саясатыбыз, бирок бизге жакшы эле жардам болду да башында. Мисалы үчүн ошол эле биз өзүбүздүн эгемендүүлүктү жарыялаган күндөн тартып көп мамлекеттер дароо мындай кабыл алганы, тааныганы, бизди көз каранды мамлекет катары, көз карандысыз. Жанагы Бириккен Улуттар уюмуна мүчө болгонубуз, көптөгөн жана эл аралык келишимдерге кол коюп, уюмдарга мүчө болгонубуз. Менимче Кыргызстан бир дагы эл аралык келишимдерди буза элек. Мындай одоно түрдөчү. Анан азыр сиз айтып атпайсызбы, мындай мындай олку солку болуп турган убакта биз аябай абайлашыбыз керек деп. Демек биз азыр мындай бизде тажрыйба жетет деп ойлойсуз да, азыр бизде дипломатиялык тажрыйба жеткиликтүү болуп калды да, туурабы? Мага бул жерде бир нерсени белгилеп кетейин. Ушу чакан мамлекет ушундай өткөөл татаал заманда абдан активдүү тышкы саясат өткөрүш керек. Ошон үчүн мен мисалы биздин президент Садыр Жапаров активдүү Россияга барат, Кытайга барат, Европага барат, ушундай активдүү иштеп атат да. Мына Казакстан, Азербайжан, ага чейин Өзбекстанга барды. Бул абдан мындай жакшы нерсе. Анткени бизге окшогон чакан мамлекет абдан ийкемдүү бир жагынан.
экинчи жагынан мындай ылдам, үчүнчү жагынан туруктуу саясат өткөрүш керек. Туруктуу деген эмне? Туруктуу деген бул баягы бир мамлекетке барып милдеттеме алса, башка мамлекеттерге зыян тийбейби ошол милдеттеме. Же болбосо мына лорд Камерон келди, ал менен сүйлөшкөндө ага кандай сөз болгон маалымат көп жок, бизде билесиңер тиги ММКларда көп тараган жок, бирок ошол сүйлөшкөндө аларга сөз берсе, ошол сөз Кытай менен Россия мамлекеттерге зыян, биздин эки тараптуу мамилелерге зыян тийбейби деген ошол туруктуулукта. Анан мен бир нерсени айтып коеюн, ОБСЕде Венада 4 жыл иштебедимби? Ошол эле 55 мамлекет болчу ал кезде. Элчилер менен постоянный совет деп койчу, 4-күнү күнү чогулуп, сүйлөшүп, бардык маселелерди дүйнө жүзүндө болуп аткан өзгөчө укук маселелерин, тиги адамдын укугу, мамлекеттин укугу, коомдук абал, экономика коопсуздугу, жалпы коопсуздук маселелерди көп пикир алмашып, кайсы мамлекетте эмне болуп атканын көп сүйлөшүп калдык да. Анан ошондо чындыкты бетке айтсам, баягы алып эле кээде кагаз короп дегендей кыргыздар. Кээде түз айтсаң туура кабыл алат да. Анан эгерде ошол айткан сөзүң улуттун кызыкчылыгын көздөп аткан сөз болсо, жеке өзүң амбиция эмес, же лидерлердин амбициясы эмес, кандай бир топтордун же саясий топтордун амбициясы, кызыкчылыгы эмес, именно мамлекеттин. Алар дагы талдап турат да. Мына бул элчи момундай сөз айтты. Бул эмнеден себептен айтты? Бул ошол мамлекеттин кызыкчылыгын көздөп айтып атабы, же бир саясий топтун, же бир партиянын кызыкчылыгын көздөп айтабы деп баарын талдайт да. Тажрыйбалуу дипломаттар муну дароо эле байкайт болуш керек уже. Ооба, дары эле билинип коет. Ошол себептен бул жерде кээде бетке айтыш керек, кээде ороп айтыш керек. Бул жерде эмеге жараша да мына баягы Блинкен кат жазбады беле? Ошондо сөз эркиндиги боюнча. Ооба, сөз эркиндиги боюнча жанагы НПОлор боюнча мен дагы сиз уккандырсыз, мен дагы айттым, эми Блинкен бүгүнкү заманда киришпей эле кат жазбай эле койсо туура болмок депчи. Эми алар жана эски неме менен эле. Баягы анткени Американын абалы өзү баягы адам укугу боюнча, мисалы бизде тиги өлүм жазасы бизде жок. Бизде жок. Америкада бар. Аларда бар, Ооба. Ушундай көп мисалдар. Жолсо ошол тиги НПО мыйзамдары боюнча 1938-жылы алар кабыл алган. Абдан катуу контролдойт. Сырткы мамлекеттерден кандай каражат түшүп атат? Алар ошо мамлекеттин коопсуздугуна таасир береби же бербейби деп изилдеп турат. А биз ошондой мамиле тиги эмени алсак, алар айтып атат, жок болбойт деп. Эми бул баягы кош стандарт деген көрүнүп атпайбы? Ошон үчүн азыркы заманда бир полярдуу дүйнөдөн, мына 30 жылдан ашык Америка дүйнөнү бүт каалагандай калчады, каалагандай бомбалады, каалагандай көп кыйынчылыктар жаратты, билесиңер. Ошол эле Югославиядан баштайлык, Иракты айталык, Ливияны, башка мамлекеттерде көп кыйынчылыктар болбоду, мына согуштар ачылып кетти. Ошол себептен мен ойлойм, бул жерде азыр заман башка, бир полярдуу менен көп полярдууга баратабыз. Мына ошол эле Россия, Кытай, Индия жана БРИКС мамлекеттерди, Иран эми мындай салмагын карасак бүгүнкү күндө мурун жана G7 деп айтабызбы, 7 мамлекет, эң бай мамлекеттер киргенчи. Бул Европа мамлекеттери, Япония, Америка. Мурун экономикалык салмагы булардыкы 50%ке жакын болчу. Бул дүйнөлүк экономикада. Ооба, дүйнөлүк экономикада. Азыр болгону 26% болду. Бул 23-жылдын жыйынтыгы боюнча, БРИКС мамлекеттиги 47% болду. Бул чоң көрсөткүч. Бул эмнени көрсөтөт? Элдин саны боюнча, экономика боюнча абдан чоң көрсөткүчтө жана азыр глобалдуу түштүк деп атпайбы?
ошо глобалдуу түштүк бүгүнкү күндө аябай күч алып атат. Анткени баары чарчады да, ачык айтканда, батыштын басымдуулугуна. Басымдуу мындай да басымдуулук кылгандын дагы түрлөрү бар, туурабы? Туура. Баягы сөз менен айткан бир жөн, эгер мындай жазалайбыз, сен мындай бизди колдобосоң, санкцияны колдобосоң биз жазалайбыз, биз момунтебиз деген коркутуу заманга кетти. Азыр заман башка да. Азыр андай эмес деңиз. Азыр мына интернет, компьютер, искусственный интеллект деген бир окуя Африкада болсо, биз дароо Планетанын экинчи бетинде уже дароо уже билинип турат, туурабы? Азыр башка убакыт. Ошон үчүн эл дүйнө жүзү өзгөрдү да. Ошону алар, мен таң калам ачык айтканда. Мына ошо батышта ЕВНда иштеп жүргөндө алардын дипломаттары менен сүйлөшкөнгө акылдуу кишилер көп аяктачы. Эмне үчүн ушундай баягы басымдуулук кылып, ошону түшүнбөйт. Дүйнө жүзү өзгөрүлгөнүн, дүйнөнүн коомчулук өзгөрүлгөнүн, мамлекеттер өзгөргөнүн ушуну түшүнүш керек эле да. Ошону түшүнүп, мен ойлойм, азыр кандай мындай ийкемдүү, ылдам, ошого эле туруктуу саясат өткөзсөк, биз тез эле эл аралык абройлуу, азыр дагы уже өсүп баратат. Бул мындан ары дагы күчөйт. И баягы эң негизги багыт тышкы саясат, сиз туура айттыңыз. Бул мамлекеттин коопсуздугу, анан элибиздин тиги бейпилчилдиги деп коелукчу. Бейпилчилдиги, келечеги үчүн. Келечеги, жаштардын келечеги үчүн ошого багытталган да. Мен кээ ушундай нерселерди айтсам, ишенем, келечек жакшы болот деп. Жок, азыркы өлкө башчыбыз президент Садыр Жапаровдун саясий идеологиясы да менимче келечекке кызмат кылуу деп айтылат да. Келечекке кызмат кылуу деген бул мындай аябай чоң түшүнүк. Анын ичинде ошол тышкы мамилени түзүү дагы, дипломатия дагы кирет болуш керек деп ойлойм да. Биз эми өзгөчөчү. Бизге бүгүнкү күндө биз азыр транзит мамлекет болобуз деп эле ниеттенип атпайбызбы? Буюрса жанагы темир жол, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан, анан тетиги Джейхан, Бакуга чейин, Каспий деңизине чейин биздин товарлар өтөт же болбосо транзит болот деп өткөзүп турабыз деп. Ооба. Ошол эметкенге чейин азыр абдан маанилүү мамлекеттин мындайча айтканда эл аралык булчуңун, эл аралык аброюн, эл аралык мындай атын мындай күчтөнүш керек да, аябай. Күчтөнүп турсак, анда кийин ошол келишимдер түзүп атканда, ошол эле Кытай менен Өзбекстан, Азербайжан, башкалар менен жеңилирээк болот да. Туура. Сиз эми тажрыйбалуу дипломат катары дагы, саясатчы катары дагы, мамлекеттик ишмердик катары дагы менимче жакшы билет болушуңуз керек. Дүйнөлүк саясатта Кыргызстан өзүнчө алганда бул аябай эле кичинекей мамлекет. Биз көбүнчө дүйнөгө регион катары кызыкпыз да. Мисалы үчүн Орто Азия региону. Орто Азия региону дегенде бул 5 мамлекет, ошол эле Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан, Түркменистан. Биз азыр сиз экөөбүз албетте бир чоң дүйнөлүк арена жөнүндө сүйлөшүп атабыз, бирок Кыргызстан ошол эле мезгилде миңдеген километр аралыкта турган чоң мамлекеттер эмес, жанындагы эле кошуналары. Мисалы үчүн Казакстанга ашып барса бир 10 километр. Ошо кордай башталат. Бул өзүнчө мамлекет. Өзбекстан ошондой. Бул тараптан да бизде мындай кандайдыр бир туңгуюктар пайда болгондой сезилчү да, себеби ошол эле чек ара маселелери. Азыр болсо Тажикстан менен Кудайга шүгүр чек ара маселеси чечилүүчү этапка келип калды. Акыркы точкасы Өзбекстан менен болсо дээрлик чечилип бүттү. Казакстан менен андай маселе жок. Эсиңизде болсо, мына жакынкы күндөр эле өлкө башчыбыздын башчылыгында Казакстанга болгон мамлекеттик визит, андан кийин Азербайжан өлкөсүнө. Бул сиз жана сөзүңүздө айткандай, бул динамикалуу, могу сырткы саясатты жүргүзүүдөгү динамикалуу аракет ошол эле убакта мына түрк тилдүү элдердин, түрк тилдүү мамлекеттердин ортосундагы мамилелердин күчөөсү, мындай кандайдыр бир жаңы барактар
жаңы бир деңгээлге чыгып атат деген ойлорду айтып атат да, могу эксперттер айтып атышат, журналисттер дагы, сиздин кесиптештериңиз ушул ойго кошуласызбы? Албетте кошулам. Бул жерде мындай да, башынан баштап ушу туура багыт бийликке келгенде эле президент туура багыт алды да. Ошол Өзбекстан менен биринчи маселе чечилди. Алар менен жылуулук маселе, тиги Казакстан менен мына менин эсимде Казакстан менен мындай деңгээлде жолугушуулар мурун бир жолу болгон. Акаев менен Назарбаев куда болгондо. Аябай жакын болуп Аябай жакын болуп, ушундай урматташып, сыйлашып, бирок кийин өзүңөр билесиңер, 17-16 жылдарда аябай солкундап кеткен. Азыр болсо жанагындай орден берип, Манастын эстелигин ачып. Достук орденин бербейт. Ооба, достук биринчи даражадагы болгон. Ошол ушундай кадамдарга өзү тосуп алды. Бул дагы чоң белги. Касым-Жомарт Кемелович Такаев мен жеке жакшы билем. Анткени сиздин кесиптешиңиз да, менимче, дипломат. Бир кезде замминистр, анан кийин министр, анан кийин дагы бир нерсе, биз ушу ал киши дагы, мен 2000-жылы Москвада докторский защита алсам, ал киши 2001-жылы. Биздин бир жетекчибиз болгон да. Ошол жерден постоянно барлар жакшы тааныштырбайсызбы? Аябай жакшы тааныйм. Абдан тажрыйбалуу, оондун зам болуп иштеген, премьер болуп иштеген, председатель сената болуп иштеген, бардыктарын такшалган. Өзү барып тосуп алыш, бул бардык протоколду мындай коюп, өзү барып тосуп алыш, бул чоң белги да. Мына бул аэропорттон, самолеттон келди дегендей маанидеги. Анткени бир нерсени айтып коеюн. Бул кишинин атасы баягы 33-жылдарда Кыргызстанда бияка казактар ачкаччылыкта келген, башкалкалап бияка келбеди беле? Ошондо атасы дагы бар экен да. Ошол абдан эсинде бар да ал кишининчи. Ошон үчүн азыр эме Казакстан менен толук мүмкүнчүлүк ачылды. Анан Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев агиш менен дагы мен комсомолдо жүрчүмүн. Жеке жакшы таанышып калдым. Абдан тажрыйбалуу. Анан жаңы форматтагы жетекчиси. Бул баягы 13 жыл Каримовдун убагында премьер-министр болушу бул рекорд да, биринчиден. Экинчиден бул ушунчалык аябай өзүнүн сабырдуулугун көрсөткөн. Мурун кыйын болсо 2 жылдан чыдачу премьерлер. Тилтабыш азыр болсо мына Өзбекстанга барсаңар, жакында эле мен бар элекмин, досторум барып келди, аябай өнүгүп атыптыр дейт. Тартип дагы бар, тазалык, өнүгүү дагы бар, жакшы өнүгүп атыптыр. Ошон үчүн булар менен биз абдан жакын мамиледе болушубуз керек. Тиги Тажикстан менен албетте Тажикстан жетекчилиги деле туура түшүнүп калды болуш керек. Анткени биз ОДКБнын мүчөсүбүз да. Алга мен билишимче ага дагы Москвадан дагы ошол эле тиги Өзбекстан жетекчилери, Казакстан жетекчилери мындай айткан да. Неформальный. Неформаль түрүндө кыргыз ич ара урушууга болбойт деген. Ич ара болбош керек депчи. Тынчтык орнош керек Борбордук Азия деген. Ошон үчүн түшүнүп, туура кадамдарга буйрса, мен ойлойм тиги азыр жанагы ошо Камчыбек Ташиев жетектеген ушул багыт абдан жакшы жолдо баратат да. Биз баягы так биллекпиз, кайсы жерлер алынган, кайсы жер берилген. Бирок негизинен мындай да, жалпы жонунан чечилген, бул жакшы да. Жакшы да, ооба. Баягы бир жагы берилет, бир жагы келет дегендей, ал бул мыйзам ченемдүү. Дүйнө жүзүндө тажрыйба ошондой. Чек араларды тактаганда, аныктаганда ошондой болот да. Буга биздин элибиз сабырдуулук кылыш керек. Сиз айткандай дагы Алиев бул акылман президент экен. Өзүнүн баягы Азербайжандын кандай өнүгүү жолуна салды. Атасы акылдуу киши болчу да, Гейдар Алиев. СССРде член политбюро болчу. Председатель, зампредседатель. Первый зампредседатель правительства. Биринчи. Председатель КГБ Азербайджана
ЦКнын биринчиси болчу, эң таасирдүү чембирлордун бири болчу да, Андропов менен эң жакын адам болгон. Ошол себептен бул киши да аябай акылдуу экен, атасын тартып көп нерсени. Мен ойлойм, мына барганда дагы биздин президентке ат мингизип, сый урматын көрсөтүп, жанагындай проекттерди эметип, тиги дагы кол коюп документтерге жакшы болду. Мен ойлойм, мындайда азыр бара-бара дүйнө жүзү саясатта чоң мамлекеттер тирешүүсүнөн кийин бизге окшогон майда мамлекет, орто мамлекеттердин дүйнөлүк саясатка таасири көбөйөт да. Бул жерде ушундай багыт болуп баратат. Эмне себептен бизге келип атат, туурабы? Биз тарапка өт, бизди колдоо, биздин багыт көрсөткөн достошууга аракет кылып атат. ооба, тарткан. Ошон үчүн бул жерде мен ойлойм, бул жакшы да. Азыр Кудайга шүгүр биздин тышкы саясатыбыз бир нукка түшүп, туура жолдо барат. Ушул жерде белгилеп кетчү бир нерсе, негизинен эгемендик алган жылдан бери Кыргызстан башка мамлекеттерден жардам алган мамлекет катары ушундай бир образ пайда болуп калганда, биз кай жерде болбосун жардам сураган. Бирок акыркы күндөрү байкалып атат, мисалы үчүн ошол эле Казакстанга суу баскынына гуманитардык жардам жөнөттүк. Ошол эле дүйнөлүк держава деген Россияга гум жардам жөнөтүп атабыз. Албетте Азербайжан убагында бизге парк, мектептерди курган, кечээки барган мамлекеттик визитте биз ошол эле Карабах шаарына, талкаланган шаарга мектеп куруп берүү чечимин кабыл алып Кыргызстандын атынан. Бул дагы кандайдыр бир дипломатиялык жест деп койсо болобу, же кандай бир тил деп койсо болобу? Мен кандай баалайт элем, бул жест эмес, бул чоң кадам да. Анткени дүйнө жүзүндө ушундай бир Кыргызстанга бир байкуш мамлекет сурана берет деген мамлекет болгон да 30 жыл эми. Ошондой карашчу да. Биз өзүбүз деле ошентип ойлочубуз. Жанагындай жардам берип, тиги Казакстанга суу каптаганда, Россияга биринчиден бул баягы саясий өнөктөш. Тең ата сүйлөшүү деген сыяктуу. Жок, ал бара-бара болот. Тең ата сүйлөшүү деген бул баягы өзүнүн рухий байлыктарын, өзүнүн дарметин көрсөткөн эме бул. Ал тең ата сүйлөшүү. Ошон үчүн айтып атпайм, бул бир кандайдыр дипломатиялык Нагорный Карабах боюнча бул өзгөчө да. Бул кечээ согуш болуп аткан жерге канча киши өлдү билесиңер, ушу канча жылдан бери ушу тирешүү болуп атып, азыр Азербайжан өзүнүн территориясын кайра өзүнө алды. Ошол жерге куруп бериш бул дагы чоң кадам да. Бул саясий кадам. Кыргызстан Азербайжандын саясатын колдойт. Ошого жараша мына биз колубуздан келди жардам беребиз, бир мектеп курабыз деген бул дагы чоң кадам да. Мен ойлойм, бул баягы биздин мамлекеттин аброюн мындай бир топ деңгээлге көтөрүп турган кадам. Анткени айтып атпайм, мындай окуялардачы ошол Азербайжанда турган, жерде турган элчилер бүт борборлоруна анализдеп кат жазат. Кандай мамлекетте абал, жетекчилик кандай кадамдарга барып атат, ички саясатында, тышкы саясатында ушундай эметсе, бул дагы көрсөтөт, бул Кыргыздын улуулугун көрсөтөт деген, Кыргыздын ушундай духун көрсөттү деген бир мен ойлойм информациялар кетет да, тиякачы. Анткени ал жерде дагы эле армяндардын арасында ар кандай сөздөр жүрүп атпайбы? Кайра алабыз дегендери бар. Ошолундай мезгилде мына мектеп курабыз деген бул дагы немеде баягы короону эметип атканда бир чоң казык каккандай болду да. Негизи Армения деле биз үчүн бул бөтөн мамлекет эмес да. Бул деле ошо КПнын мүчөсү бир немеде турабыз. Бирок Азербайжан бизге түрк тилдүү мамлекет катары жакыныраактай сезилет да. Себеби жана мен суроомдо айтпадымбы, ошол түрк тилдүү мамлекеттердин
ынтымакташуусу, биригүүсү кандайдыр бир жаңы деңгээлге өтүп аткандай. Жок, анын үстүнө Пашинян өзү таанып атат Нагорный Карабахтычы, Ооба. Азербайжандын территориясы деп. Бул жерде эч неме жок. Эч неме жок, Эч неме жок. Тиги мындай карама каршылык. карама каршылык. Ооба. Армения деле биз менен жакын көп кызым. Мына мен ошо Россия менен Армения, Грецияда параллельно болдум да. Элчи болдуңуз да. Ооба, элчи болдум да. Билем аяктындагы ал акыбалын кандай тиги бүгүнкү экономикасын, коопсуздук маселелерин. Мен оюмча бүгүн Армения өтө татаал абалда. Алардын башка амалы жок. Ушул чек арачыл мамлекеттер менен жакшы мамиле Алакада кылбаса болбойт. Тетиги батышты карабайчы. Туура. Тилекке каршы алар батыш жакка иликтеп, мына Украина бир далил болду го. Элдин кызыкчылыгын ойлосо, Украинанын жетекчилери эки тараптуу болмок да. Ошо Россия менен дагы жакшы, Европа менен дагы жакшы. Ага эч ким. Алардын тарыхый вазифасы ошондой болуш керек болчу негизи. Ортодо транзит катары. Мына бизде мен бир нерсени айтып берейин, болгон окуя. Мурун Каримов тирүү көзүндө, Назарбаев бийликтегенде кээде экөө тирешип калчу да. А биз болсо ортодо кыйналчубуз ошондочу. Бирок эч кимге тартпай мындай эметип койсок, алар кайра тил табышканда биз эч ким менен жаман болчу эмеспиз. Жаман болчу эмеспиз дейт. Өзгөчө эгемендүүлүк болгондо баягы эсиңерде борбордук кайра курабыз деп бир проекттер чыкпады беле, курулбай. Ошо кезде эми мен лидер болом деген талаштар, Орто Азиянын маселелер болгондо ошондой болуп калчубуз. Биз ортодо турдук эле, эч жакка тартпай. Мына Кудайга шүгүр, эч Казакстан менен дагы бүгүнкү күндө жакшы мамиле, Өзбекстан менен дагы. бир туугандык мамиле. Эми сөзүбүздүн аягында бул суроону мага кызык да. Мисалы үчүн азыр мына дүйнөлүк саясат кандайдыр бир айрыкча дипломатиянын тили бир туңгуйукка капталгандай, кризиске учурагандай да. Себеби ошол эле чыгыштагы согуштук конфликттер, Газа менен Израилдин ортосундагы, батышта болсо Украина, Россия, майда жергиликтүү регионалдык конфликттер. Булардын бардыгы негизи биз азыр 21-кылымда жашап атабыз да. Технология өнүккөн, өзүңүз айткандай, башка заманда ой жүгүртүү башка, жашоо шарт башка. Бирок дипломатиялык тил менен чечилчү жагдайлар, көйгөйлөр баягы эле илгерки 19-кылым, 18-кылымдагы жанагы күчкө салып чечүү немес тилине өтүп баратат да, өтүп кетип атат, согуш болуп атат. Бул деген буну кандай түшүнсө болот? Бул дипломатиянын кризиске учураганы десе болобу? Эмне үчүн биз тил менен, тил табышы менен жашай албай атабыз? Ким күчтүү болсо, ким бай болсо, ошол мен кыйынмын деген бир өзүнүн амбициясы. Күчкө салып жиберип атпайбы? Ооба. Жок, башында эле ошондой болчу. Азыр дагы ошол. Дипломатиянын ыкмалар башка болчу да, технология башка болчу. Мурун кылыч менен чабышса, азыр танка менен атышат. Танка, ракета менен атышат. Эми ядерный бомбалар менен тирешип коркутуп атышат. Же болсо космостогу согуш менен коркутуп атышат. Туурабы? Согуш болбосун же болуп кетеби депчи. Ошол себептен мен ойлойм, бул нерсе адам өзүнүн руханий өзүнүн байлыгына таянып, өзүнүн духун кайрылып, баягы Кудайга кайрылып, өзүнүн бир эмеге келбесе, биз өтө кыйын абалга. Негизи эле жалпы адамзат, жөнүндө айтып атасыз. Жалпы адамзат. Эми ойлонуп көрсөңөр, болбогон кайсы религияны албайсыңар, мындай эмеде, эми жанагындай жаш балдар уруксаат берилиптир өзүнүн баягы жыныстыгын алмаштырганга, же болбосо эркек менен башкосунга, аял менен, бул Кудай деле мындай жакшы көрбөйт да. Мен ойлойм, батыш дүйнөсү эгер мындай нерсени кайтпаса, өзүн өзү жейт да. Менимче өзүн өзү жеп баратат уже. Жок, эми азыркы аракет жыйынтыкка деп айтып атпаймынбы? Бул сөзсүз болот деген сөз да. Ооба. Бир нерсени мен айтып коеюн, ошо тышкы саясатта азыр бизге окшогон чакан мамлекеттерди, же болбосо улуттарды, ошо чоң мамлекеттер кээде
бири бирин кагыштырып, улут аралык кагылыштуу, диний аралык кагылышууларды эметкенге, аракетке өткөндөй көрүнөт да, мындай. Бир мына мисалы Лорд Камерон келбедиби? Ошондо мен бир нерсеге таң калдым да. Бир сөзү, бул өтө маанилүү сөз болду. Кыргызстан өзүнүн эл аралык саясатында тиги ким менен кызматташат, ошого тандаганга укуктуу деп атпайбы? Бул чоң сөз да, мындай талдап көрсөңөрчү. 30 жылдан бери бизге баягы бирөө тышкы саясатыбыз таңуулап, кыргыз каалабаган саясатты өткөзүп, бирөөлөр бизди басып тургандай айтты да. Бул сөз төркүнү кайда кетип атканы эми түшүнүктүү эле. Бул баягы ошол эле Россия, Кытайга тийишип анан бул тиги ошо биздин көп жаштар бул маселени, тарыхты билбейт да. Мына мен айтып коеюн, принц Чарльз, азыркы король Карл III 96-97 же 98 ушул 90 жылдарда келген Кыргызстанга. Ошондо мен биринчи зам болуп уюштуруп жүргөм да, протокол тейлеп анан. Ошондо бул киши айткан сөздөр айтылган да. Ойлоп көрсөңөр. Ошол кезде эле 25 жыл өттү. Демек ошол эле ойдон алардын көз карашы ошол эле ойдон өзгөрүлбөйт да. Инвестиция алып келебиз, тигиндей англис тил үйрөтөбүз, башка нерселер кылабыз депчи. Жаңы айыл чарба, айыл чарбаны алар кызыктар болуп атат. Биздин жумуш технологиябызга? Жок, биздин технология жумушчуларга. Биздин жумушчуларга. Ооба. Бизден барып иштеп атышпайбы? Ооба, аларга жетишпегендиктен алар кайрылып, бул тарых ошондой да. Бизден жумушчу күч алып барып, анан кыргыздар жакшы иштейт экен, анан түз жүрөт экен, кыргыздар тарталык деп ошол себептен чыкты да. Тартиптүү экен. Бир эле Англия эмес. Иә. Ошол эле Польша, Германия, башка мамлекеттерди айтпай эле коеюн. Бул келген айтып атпайм. Ошон үчүн бул жерде биздин ушу радиочулар, окурмандар болобу, ушундай нерселерди талдаш керек да. Эмне себептен мындай айтылды? Мен ойлойм, бул чагымчылык да. Чагымчылык. Түшүнгөн адамды. Бул тыштап койду. Анда азыр мына мен сабак берем, славянскийде. Ой жүгүртүү жакшы жаштардынча. Мындай келечекти ойлогон, бүгүнкү абалга туура баа берген жаштар көп азырча. Анан алар деле ойлойт, анда бизде тандоо жок болду, эмне кылсак анда, каякты тандайбыз деп кайрашса. Ошол кайраштыруу маселеси да. Мен ойлойм, бул жерде биз ушундай нерселерди токотерин жарып, коомго чечмелеп түшүндүрүш керек да. Эми бул жаатта сиз айтпадыңызбы? Мен сиздин сөзүңүзгө толук ишенем. Тажрыйбабыз Кудайга шүгүр жеткиликтүү деп. Эми азыр ички саясаттагы, тышкы саясаттагы аябай мындай күтүүсүз бат өзгөрүүлөр абдан көп дүйнөдө. Менимче сиздей тажрыйбалуу кишилердин сөзү, эксперттик ою, жарандык ою абдан керек. Сизге ошол бүгүнкү чакыруубузду жок дебей убакыт таап келип, оюңузду билдиргениңизге ыраазычылык билдиребиз. Менимче алдыда дагы убактыңыз болсо келип дагы айтып турасыз. Рахмат, сиздерге дагы ийгилик каалайм. Рахмат.